Урматтуу партнерлор, бул биздин Малика кызыбыз, биздин партнерубуз. Бул кызыбыз өзүнүн ден соолугуна байланыштуу ушул биздин компанияга келип, Витамарин АБ продукциясын алып ичип, өзүнөн болгон результаттарды сиздер менен бөлүшүп кетет. Малика, сен АБ, Витамарин АБны алып ичтиң, эмне себептен алып ичтиң, кандай результаттарды көрдүң, ошолор боюнча айтып берсең. Мен ашказаным ооруп кетет, ашказаным азыр, кудайга шүгүр, оорубай калды. Анан сол бөйрөгүм ооруп кетет, сол жак менен жата албайт элем. Только оң жак менен жатканым үчүн ошол АБны ичип көрдүм. Бирок азыр сол жак менен да жата алам, оң жак менен да жата алам. Азыр жакшы болуп калды, бөйрөгүм оорубай калды. Кичинемде саркыт болгон элем, эме, жигарым. Машинада жүргөндө көпкө жүрө албайт элем да, көпкө отура албайт элем. Азыр, кудайга шүгүр, машинада да отуруп калдым, столдо да отуруп калдым. Анан беременный болбой жүргөн элем, беременный болдум. Буга чейин болгон беременный, тез эле түшүп калып аткан. Азыр УЗИге түшсөм, жүрөк согуштары жакшы, ойлонбо, больницадан чыкпай үйдө иштеп жүрө бер деген үчүн азыр сүйүнүп атам. Азыр боюмда 4 айлык болду. Мага жакшы жаңылык болду, эч жерим азыр оорубайт, башым да айланбай калды, жакшымын азыр. Башкаларга дагы сен сунуштайт элең да, ушул Витамарин АБны алып ичкиле деп, а? Мен башкаларга да сунуштайт элем: если АБны алып ичкиле, акчасын ойлонбогула. Башкалар 7000 десе эле, ва, 7000 экен деп, 7000 үчүн канча ден соолугуңа жакшы экен. Мен көп жериме мындай действие этти, өзүмдөн көрдүм да. Мен АБны ичипчи, жакшы экен АБ аябай ошол.